Нарын облусунун Кочкор районунун тургуну Гүлмира Ашырова редакциябызга кайрылып, жашап жаткан үйүндөн чыгарганы жатышат дейт. Ал 12 жылдан бери там салып жашап жаткан участокто Тойгонбаев атындагы номер 15 кесиптик лицейинин директору талашып, аны менен соттошуп келе жатканын. Колунда тиешелүү документтери турса да сот адилет чечим чыгарбай койгонун айтат. 4 бала менен көчөдө каламбы деген Ашырова өлкө жетекчилигине кайрылып, бул маселени жеке көзөмөлүнө алуусун суранды. 2013 жылы там салуу үчүн жер сатып алгам. Ал жерге ошо 14 жылдан бери жашайбыз. 2012 жылы купли-продажа болгон. Кызыл китеби менен гос актысы да бар. Айпов Ажмамбеттен сатып алгам. 2012 жылы үйдү салып бүткөндөн кийин техпаспорт алганбыз. Бардык документтери бар. Баланстан чыгарылсын, айыл өкмөтүнүн токтому, лицейдин бардык документтерди ордунда. Биз ошо 14 жылдан бери ошол жашап келсек, 2022 жылы лицейдин директору келип, биздин балансада турат деп бизди ошондон бери тынч койгон жок. 3 жылдан бери соттошуп келдим. Сот деле мен сөзүмдү уккан жок. Сотто деле айтылып атат, коомдук кызыкчылык эмнеде, мамлекеттин кызыкчылыгы эмнеде деген суроо коюлду. Суроо коюлганда прокуратура эч кандай жооп берген жок. Биз ал эмеден лицейден 2 километр алыс, лицейдин территориясында эмес, ал биздин жерди салып алган үйүбүз. Ошол жерде жашап келатканбыз. Ошо мен канча эмгегим кетти ошол жерге. 4 бала менен жашайм, улуу балам инвалид 31 жаштагычы. Ал ошол 3 жылдан бери мен ыйлап келдим, эч ким менин сөзүмдү уккан жок. Бүт документтерим баары туура бул жерде. Мынакей баланстан чыгарылсын деген документи бар, токтом бар, профсоюздун токтому, бүт баары документальный туура болсо деле ушу менин сөзүмдү угуп, сот деле адилеттүү чечкен жок. Нарын областынын соту жана Кочкор районунун соту мен эч кандай үнүмдү угуп, законго да таяган жок, эчтеке кылышкан жок. Мен ушул Садыр Нуркожоевичтен кайрылуу жасайт элем. Мага ушул мыйзам чегинде гана ошо үйүмдү алып берүүсүн сурайт элем. Буга чейин башкы прокуратура Кочкор районунун Каратоо айылындагы номер 15 кесиптик лицейине тиешелүү 32 соток жер тилкеси мамлекеттин эсебине кайтарылганын маалымдаган. Лицейдин директори ошо балансада турат, биздин жер, ошол жер туруп турсун деп атат. Ошо балансада турат, ошол туруп турсун деп эле эч максаты жок алардын. Эч кандай иштетебиз деген максаты жок. Училищанын өзүнүн территориясындагы имараттар иштебей турат ал жерде. Болгон окуу корпус иштейт, башка эчтекеси иштебейт ал жердечи. Окуу жайдан 2 километр алыс турат. Ал деген уже баланстан чыгып, айыл өкмөткө өткөрүлүп берилген жер. Ал училищага тиешеси жок. Ошол бүт токтомдору менен айыл өкмөттүн токтомун жокко чыгарып коюшту. Училищанын токтому күчүндө турат, бирок училищалар жасалма документ алып барып атышат сотко. Ошондон бери жүрөм, мен өзүм 4 балам бар, жалгыз бой энемин. Кимге кайрыларымды деле билбей калдым, мен эмне кыларымды деле билбей калдым мен. Кайсы жерге барып кайрылып кандай кыларымды деле билбей калдым мен. Жардам сурайт элем Садыр Жапаровтан. Эмне кылам, каяка барам? Каяка барып жашайм мен 4 балам менен. 2 кызым, кичинекей кыз. Мына бүт документи туура деле сөздү укпайт экен. Мен Жапаровка да бардым, кат жаздым. Эч ким сөзүн укпайт экен азыр эч жактан. Ыйлап эле келдим мен, кандай кылам, эмне кыларымды билбей калдым мен. Мамлекеттин жери мамлекетке өткөрүп бериш керек. А жерде эч кандай коомдук мамлекеттин кызыкчылыгы деле жок. Каяка барып жашайм мен, эмне кыларымды билбей калдым мен. Айыл өкмөттүн жерин жана прокуратуранын 95-жылы сос объектилер менчикке чыкпасын деген менен эле. Бул деген 2005-жылы менчикке чыкканда. 2005-жылы ошондо 18 жылдан кийин ушинтип атышат да. Сатып алуу процесс госрегистрде келишим, купли-продажа бар, бүт баары бар. Жөн эле үйдөн бизди чыгарган атышат, чыгарып эле. Эч кандай компенсация, биз там салып жашайбыз да. Биз көчөдө калдык. Көзөмөл органдын маалыматына караганда мүлк менчикке мыйзамсыз өткөн. Мындан улам мурунку ээлеринин менчик укугу белгиленген тартипте жокко чыгарылган. Гүлмира Ашырова учурда райондук жана облустук соттун чечимине макул болбой жогорку сотко кайрылды. Эгер жогорку сот ошо областтык соттук ошо туура деп күчүндө калтырып койсо, анда бизди үйдөн чыгарат. Сиз ал жакка кандай эмгек кылгансыз? Жок, эске алынбайт экен. Мен жердин баарын өздөштүрүп алдык, тегерегин тостук, үй салдык, канча эмгегим кетти ошо жерге. Канча эмгек кылдым болгон, тапкан ташкандын баарын ошо жака салып жыйнадык, анан кийин эле
келип эле ошо канча жылдан кийин келип эле үйүбүздү алып койгон нерсе ошо туура эмес да. Туура болобу ошондой. Бүт документальный туура бүт баары нормальный болуп турса эле биздин жерибизди алып койсо туура болбойт да. Ошондо кантип адилеттүүлүк болот? Болобу адилеттүүлүк ошондой? Барбы деги Кыргызстанда чындык барбы? Менин укугумду коргой турган киши барбы? Адилеттүүлүк барбы? Жок экен да Кыргызстанда. Бүт документальный туура келип туруп эле мага такалып эле мамлекеттик. Мамлекеттин жери эмес, ал менчик болуп кеткен эч ак эле айыл өкмөтүнө өткөн жер. Айыл өкмөттүн жери, айыл өкмөттүн балансына өткөн. Бул жерде турат айыл өкмөттүн балансасында деп. Ана менин укугумду ким коргойт билбейм мен. Каяка барышты деле билбей калдым мен. Ал баланста туруп турсун дейт. Бизди чыккыла деп атат. Мен каяка барып жашайм 4 балам менен. Кыргызстанда деги адилеттүүлүк барбы билбейм мен. Каяка кимге барып кайрыларымды билбей калдым мен. Эмне кылып жашайм мен мындан ары? Каяка барып жашайбыз? Бүт баары бар, документим, архивден алдым, баары барын. Ана сотто эле чечпейт экен эч кандай. Мен мыйзамды бускан жокмун да, жерди басып алган жокмун, училищанын территориясында эмесмин, училищанын үйүндө да эмесмин, училищанын общежитиясында эмесмин, өзүнчө салып алган үй алыс училищадан. Ана кандайча мындай болуп атат? Сот деле карабайт экен, адилеттүүлүк жок экен Кыргызстанда. Эмне кылып каяка барып жашайм? Каяка кайрыларымды билбей калдым мен. Тигилер менчикке чыгарып сатты, мен там салып жашадым, мен күйүп атам бул жерде. Ак эмге кетти ошол жерге, күйдүм, күйүп эле турам. Эмне кыларымды билбейм, каяка барарымды билбей калдым. Мен ушу кимден сурайт элем? Садыр Нуркожоевичтен. Мага жардам кылышсын. Жок дегенде ушу сот адилеттүүлүк кылабы деп ошол жерге келдим.